Кыргызда тергөө деген жакшынакай бир салт бар. Тергейбиз, мына келиндей отуруп тапакай болгон. Булар кайнагаларын тергейт, кайын эжелерин тергейт, аз келгенсип кайын сиңдилерин, кайын инилерин тергей эле берет. Рахмат, рахмат, Айшене, рахмат. Мамбет Токтонун апасы. Дагы жанагы шар төккөн биздин азаматыбыз Мамбет Токтон, кол чабыңыздар. Мына анан тергейт, анан бир келин ыр жарышына катышып калат дейт. Катышып калса, таалайына баалоочулар «Өмүр» деген ырды ырда дептир. Анан кайнатасынын аты Өмүр экен курагырдын. Анан кайнатасынын атын айтып, сахнага чыгып алып, «Өмүр эле, өмүр» деп өпкө койгулап кантип ырдайт? Анан тергейт да, келиндердин закондуулугу боюнча, баягы кыргыздын салты менен тергеп ырдап атат дейт сахнада минтип. Кайнатам деген кыпкызыл гүл жайнаган, кайнатам деген булбул бакта сайраган. Биягына үнүм жетпейт, айтып эле коеюн. Кайнатам барда тартынбастан ойноп күл, кайнатам өлсө төрөтүлбөйт кайрадан дейт. Мына ушундай тамашалар бар. Анан өзүңүздөр билесиздер, мына биз да тергесек болбойт экен кээ бир жерде. Мен жакшынакай бир ырларды ырдап жүрсөм, үйлөнсөм, кайнэжемдин аты бир ырга окшоп калды. Ырдай албай жүрөм. Мен азыр тергеп ырдап берем, анан кайнэжемдин атынын ким экенин сиздер таап бересиздер. Келиштикпи? Кеттик анда. Беттин көркү нуру менен да, белдин көркү куру менен, биз сүйгөн сулуу кайнэжем бүгүн белгилүү болсун ыр менен. Эки лабың кызыл гүл ачылгандай кайнэжем, бир карасаң, жүрөккө от чачылгандай кайнэжем. Секин баскан бутуңдан сейдала мончок жытыңдан, аста баскан бутуңдан аң атыр бир мончок жытыңдан. Ай тийгенсип көрүнөт ак бермет таккан тамагың, неннанан 6000дик сагагың, күйөө балаңды какшаткан ошо. Рахмат, рахмат, бар болуңуздар. Сиздердин күлкүңүздөр, сиздердин шаттыгыңыздар менин байлыгым. Эми.